Эшикке чыгайынчы. Так, бул менин кошунам. Так, азыр кошунага кирип чыгалычы. Так, кошунага кирип, так, кошунам деген Фастик. Так, азыр Фастик кирип, так, азыр ачат экенби, чыгабы экенби, азыр көрөлүчү. Так, опа, салам, салам дейт, салам, салам. Так, мен сенин үйүңө конокко келдим. Так, азыр үйүңө кирейинчи. Так, опа, бунун үйүнүн ичин карагылачы. Так, тамак ичкен жери нормальный экен. Так, азыр бул жагында дагы эмне бар? О, компьютер. Компьютер канча турат, билесиңерби? Бунун акчасы кантип жеткен? Жаңы үй жана мебелдер, компьютер жана бул машинасы экен. Так, дагы кандай жери бар? Так, экинчи этажына чыгалычы. Так, сандыгы бар экен. Так, эми бул жагына, экинчи этажына чыгабыз. Так, бул эмнеге турат? Так, экинчи этажына чыгып көрөлүчү, эмне бар экен. Так, дагы бир бөлмөсү бар экен, спальный бөлмөсү экен. Сандык. Бул жагында дагы көп акча бар экен. Так, бул жагында деген так, мына секретный нерсе. Так, мына дереваны ачсам, мындайлар бар экен, секретный нерсе. Так, түшөлүчү. Так, эми бунун үйүн көрүп чыктык, конок болуп келген. Эми эшикке. Ой, так, каяка барабыз эми? Так, бассейн. Опа, курулуп бүтө элек экен, дагы бир чукуп коюш керек экен. Ух, опа, чыгыш керек деп албай калдым. Ох, үшүп да кеттим. Ух, ух. Так, эми дагы каяка барабыз? Эми шаардын ичинде шаар болуп курула баштады. Так, так, менин үйүм. Так, мына ойноп карасакпычы. Мына шаардын ичинде аралап жүрөбүзбү, иш таап иштеш керек. Так, бул жакка барганда иш издеш керекпи ошондо? Так, эмне иш бар деги? Так, көчө деген тар жол го. Так, көчөлөрдүн андай жер жолдорду мындай кылып атат, асфальт жол кылып атат. Мына, сонун көрүнөт экен асфальт жол. Жакшы, эми менин мирим айыл эмес, будан кийин шаар болот, бирок кичинекей үйлөр болот. Менин телефонум деген катып калат, достор, ошон үчүн мен ушундай кичинекей үйлөр коеюн, мага жарашат. Опа, ал жерде башка жер жокпу? Так, ой, эмне, секирейин деп ойлоп атасыңбы? Ойлогочу. Эй, эмне секирип түшүп кеттиң, эй? Макул. Так, ал жалгыз калат, мен да секирип түшөйүн. Оп, о, биз эмнеге секирдик? Эми кантип чыгабыз кайра? Давай, чык, өлүп каласың. Бул бала өлтүрүп атат. Так, мен өлтүрөйүнчү. Эми кантип чыгабыз? О, жанында деген такыр иштегиле. Эми кантип чыгабыз? Фастик, каяктасың, каяктасың? Өлдүбү? Жок, мындай болуш керек, көрүнбөйт го, ушул жерде болуш керек эле. Эй, Фастик, каяктасың? А, мында. Эй, биз эмнеге секирдик? Кантип чыгабыз кайра? Жанымда деген чөнтөгүмдө эчтеке да жок экен. Түнү бою чыга албасак, курсагыбыз ачып өлүп калабыз. Кантип чыгышыбызды? Так, бизге деген азыр земляны алабыз, жерди алалычы, ушинтип коюп коюп чыгабыз. Фазик, сен да ала бер, чыгабыз эптеп. Так, шахтага баралыбы? Так, макул, шахтага барыш үчүн азыр бизде кирка жок. Үйдөн кирка алып туруп барабыз. Коптур, ал жер кичинекей экен, ушул жерден чыгабыз. Так, Фастик, бери кел, жер ал, жер. Ушу үстүгө чыгабыз, анан кирка алып шахтага барабыз. Так, биринчи лестница тепкич кылабыз. Так, бул жака. О, бийикте секирип түшүп жаман болуп атам эсем. Жамгыр да жаап атат. О, бияктан да чыгыш керек турбайбы? Бизде жер бар. Так, кое бер, Фастик. Сен беркиндей кылайын дедиңби? Мындай пас кылайын депсиң да. Мына эми мына астыдан коелу. Сен азыр мындай кылып кач. Болду, эми чык. Так, чыктык. Ой, так, бул жерге дагы бир блок коюш керек экен. Так, качсаң. Так, качып турсаң, бул жака коеюн. Качып тур, аны сындырып отурбай, бияктан качып тур. Макулчу, ай, макулчу, бу жерди бузалы. Ух, болду. Ох, так, бул эмне? Эмнеге кайра чыгып жатасың? А, түшүндүм дагы, мына жер ачык болушун деди. Макул, бузушайын. Болду. Ух, зоргочу убакытты кетирдиң го. Иш таап жүрөйүн десем, аякты ылдый карап турсам, сен эмнеге түшүп кеттиң, түшүнбөдүм. Так, макул анда. Ух, анын үстүнө чыгайынчы. Ух, жарым саат күттүк. Мына ушинтип жамгыр да токтоду, күн тийди. Оп, өзүмө да келип калдым. Бул жакта деген, опа, жаткан жерлер го. Уф, жатайынчы. Оксанина, булар керек. Ой, биз чарчап келдик го. Ирина, о, бул жерде мынтип секирип туруп, мынтип секирет экен да. Жанагы жерден чарчап чыктым го. Уф, биздин ал эмес, эми шаар болуп өзгөрүп кетти, мындай сонун болуп. Үйгө кеттик. Так, бул жерде, бул жер гараж экен. Ой, буну айдап чыгалыбы? Вау дейсиңби, сонун машина экен, жакты мага. Макул, отурайын. Ема, салонун карагылачы. О, салон жакты, муну айдап көрөлүчү. Ой, эмне, бензин бар экен го. Кимдики болду экен ушул? Эч кимдики болбосо, өзүбүз алып калат окшойбуз. Фастик, сен кандай дейсиң? Фастик, сен азыр Ютубтан ушул видеону көрүп атасың го, анан ушул машинаны алсак кандай дейсиң? Сен комментарий жаз. Ох, так, үйгө келдик. Сен үйүңө кирели, мен өзүмдүн үйүмө. Так, менин машинамда азыр бензин жок, ошон үчүн машина айдап жүрөм. Так, мына гараж экен, эски экен, жакында тазалайм го. О, кош келипсиң. Так, бул менин үйүм, бул жер чай ичкен жерим. Так, бул жер экинчи этаж. Мына телевизорум.